Эсиңден чыгып калдыбы? Үйүңдө бир күн келип, үстүң ачык жатат элең. Эртең менен турсаң, үстүң жабылып калган, жуурканга оролуп калган. Ким үстүңдү жапты? Апаң эмес беле ошол? Баардыгың элестет. Мектепке жөнөгөнүңдө колуңдан кармап, жолдон өткөзүп, эсен аман өткөнүңдө артыңдан бир канча карап турган ким эле? Эртең менен турсаң, ысык нанын жабып, каймагын коюп, чай ичип кеткин, курсагыңды тойгозуп кеткин деп, сенден мурда туруп тамагыңды даярдаган ким эле? Ошондой зат сенин бир арзыбаган бирдигиңе, единицаңа же бир жакшы сөзүңө арзыбайбы? Эмне үчүн аларды унутабыз? Алланын акы менен жүрөгүңө колуңду коюп жооп берчи. Энеңден артыгыраак сени ким сүйөт? Энеңден артыгыраак сени ким ойлойт? Кээ бирлер айтат: «Тыйын тыпыр бар, иш жүрүшүп атат, менин чачымдай досторум көп», — дейт. «Башымда канча түгүм болсо, ошончо досум бар», — дейт. Башыңа түйшүк түшкөн кезде таз экениңди билип каласың. Башыңа бир бале, кыйынчылык келсе, чачыңдай көп досуңдан башка эч ким таппайсың, бир гана энең болуп калат.